деп. Мен бұл аял емеспін, мен депутатмын. Мен Деньги, которые... сіздер қиқырып жараша беру. Başka mesele de var da. Başka mesele de var da. Siz orada жолығып сөйлеше бергіле. Елді да сыйлаңыз да, кичинечи. Просто 90 годах. Да потому что деньги, которые Султанбай Абдрашитович, имитировались... кечирип коесуз. Сиз да елді сыйлаңыз да. Кечирип Сиз да коеңыз. елді сыйлаңыз, анда Бардығы сөйлеп бүткеннен кейін анан кейін мен... Жарым саат сөйлеп атасыз. Біз сізді Азыр мен сөйлеп алайын. Бізге да сөз беріңіз да. Сіздер қиқырып арсаңыз жараша беру. Сіздер сөйлей бересіз. Мен сөйлеп алайын. Сіз сөйлеп отқаныңыздан мен вообще шыққан жоғым. Бардығы сөйлеп бітті. Жарым сааттан бері отырасыз. Шақырыңыз банктың председателін, кабинетте отырып жарым саат талқылашқыла өкөңөр. Башка маселелер де бар да, мына 20-дай маселе турат. Сиз да ойлоп турабыз го тыптынча. Это очень важно. Эгер сиз сүйлөп аткан нерсе түшүнбөй аткан болсоңуз, онда унчукпай. Рахмат. Султанбай Сунушуңуз түшүнбөй атам дегеним жок. Түшүнбөй атасыз ошончо. Сиз мынча убакытты талап кылган. Башка маселе бар да. Башка маселе бар да. Урматтуу депутаттар, сиз өзүңөрдү жолугуп сүйлөшө бергиле. Элди да сыйлаңыз да кичинечи. Аксакалды унчукпай күтүп отурабыз биз сиздечи. Антип элди мындай эмесине тийбесин. Давайте комитеттин председателин карабайсыңарбы? Аз сөз берди. Камила Абдразаковна, Султан Абдрашитович, бири-бирибиздин действительно мындай атыбызды айтылбай этияттайлы, бири-бирибизди сыйлайлы. Анда эме, жок, сиз биринчи баштадыңыз. Султан Абдрашитович, анда сиз жыйынтыктаңыз. Мен просто жеңилбей коюмчу ушулай алга. Вот дайте я доскажу все-таки. Значит, здесь очень важные проблемы. Бул эмне дегени? Бул аялга деп. Мен бул аял эмесмин, мен депутатмын. Мен